Бишкек ушчу унаа жолунда Honda Fit менен күйүүчү май ташыган унаа кагышып 5 адам каза болду. Бул тууралуу аймактык милициядан билдиришти. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматына ылайык, Honda Fit үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу Кара Көл шаарына жакын жердеги Беки Чал аймагында рулду башкара албай оор жүк унаасы менен кагылышкан. Окуя болгон жерде 3 киши каза болуп, 2 ооруканага жетпей көз жумушкан. Алдын ала маалыматтар боюнча каза болгондор Аксы районунун Карасуу айылынын тургундары, арасында бир үй бүлөнүн мүчөлөрү бар экени айтылууда. Ушул эле күнү Карагулжар районунда да 3 унаа кагылышып, айдоочулардын бири ооруканада көз жумганын облустук кайгыл милициясынан билдиришти. Hyundai Avanti унаасынын айдоочусу Карагулжа айылына бара жатып, Honda Odyssey унаасын сүзүп алган. Honda Odyssey унаасынын айдоочусу Mercedes-Benz унаасынын капталын сүзүп токтогон. Кырсыктын кесепетинен 3 айдоочу менен кошо унаадагы 6 жүргүнчү Карагулжа райондук ооруканасына жеткирилген.